Албетте, бул кайдыгер болбош керек. Шайлоого активдүү катышыш керек. Анткени ошо канча эл катышса, ошончолук тандоо болот. Ошо эмне депутаттардын талапкерлери. Эч ким кайдыгер карабаш керек. Анткени бул мамлекет биздики. Мамлекеттин келечегин ойлогон адам шайлоого катышыш керек. Ошо шайлоо курагына жеткен 18 жаштан өйдөнкүлөр баарыңар тең мен чакырып кетет элем. Эч кайдыгерликке карабай ошо шайлоого катышып бериңиздер жалпы. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн, мамлекетибиз үчүн баарыбыз тең тикебизден тик турп берели.